Manchester City командасы керемет бе камбектин натыйжасында Брюггени 3-1 эсебинен жеңип алып кубанычка бөлөндү. Бирок бул кубанычы көпкө узаган жок. Анткени стык оюндарда Manchester City командасын Real Madrid же Бавария күтүп аткан жагы достор. Ассаламу алейкум, жалпыңыздарга котман күн достор. Кече өткөн Чемпиондор лигасынын акыркы тур алкагындагы оюндарда жыйынтыкталды. Анда кимдерге каршы ойноп баргандыгын жалпыңыздар көрө алдыңыздар. Эми 1ден 8 орунга чейин калган командалар 1-16га автоматтык түрдө жолдомо алышты. Андан кийин командалар стык оюндарга калды. Мына ошол стык оюндарда кимдерге каршы ойноп бара жана стык оюндар качан болот деген суроолор дагы бар эле. Мына ошол турнирлик жадыбал боюнча дагы сиздерге акырындык менен түшүндүрүп айтып кетели. Алгач кече болуп өткөн оюндардын жыйынтыгын кыскача тааныштырып өтөлү. Manchester City Брюгге 3-1, Барселона Аталанта 2-2, Брест өзүнүн үйүндө Real Madridге 0-3 эсебинен жеңилип калды. Жеронадагы 1-2 эсебинде Арсеналга жеңишти тартырып жиберди. Ал эми Ливерпуль командасы бул Чемпиондор лигасынын алкагындагы алгачкы жеңилүү узасын ПСВдан тартып калды. Эсеп 3-2. Интер командасы болсо Монакону 3-0 эсебинен жеңип алса, ПСЖ командасы Дембеленин хет-триги менен Штутгартты конокто 1-4 эсебинен жеңип алды. Байер Леверкузен Спарта Праганы 2-0 эсебинен ишенип жеңген болсо, Бенфика Ювентусту конокто болгонуна карабастан 0-2 эсебинен жеңип алды. Бавария өзүнүн адатына салган абалда 3-1 эсебинде Славаны жеңип алды. Боруссия Дортмундтагы дал ошол эсеп менен Шахтерди жеңип алган болсо, Зальцбург өзүнүн үйүндө Атлетико Мадридке 1-4 эсебинен жеңишти тартырып жиберди. Спортинг Лиссабон командасы ушу Чемпиондор лигасында калуу үчүн болгон күч-аракетин жасады дагы Болония менен 1-1 эсебинен тең чыкты. Динамо Зальцбург өзүнүн үйүндө керемет бир оюн тартуулаган абалда Миланды жеңип алды. Бирок бул 3 упай Динамо Зальцбургга Чемпиондор лигасында калууга укук берген жок. Астон Вилла 4-2 эсебинен Селтик жеңип алган болсо, Лил командасы өзүнүн үйүндө Фейнордту 6-1 эсебинде ташталганын чыгарып салган чыгарыстар. Кече болуп өткөн оюндар ушулар болду. 8-тур алкагындагы оюндарда адашпасам, жалпылай 65 гол киргизилипти достор. Анткени мына ошол көбүрөөк гол жараткан болсо, командалар жогоруга көтөрүлөт дагы жеңилирээк сеткага түшкөнгө жардам бермек. Булар да колуна келген аракетин жасады, башка кылды, бирок жалпылай жыйынтыктарды көрө алдыңыздар. Анда 1-орундан 8-орунга чейинки жеткен командалар достор, тактап айтканда мына ошол турнир жадыбалда 1-орундан 8-орунга чейинки командалар автоматтык түрдө 1-16га жолдомо алган болсо, калган 9-орундан 24-орунга чейинки отурган командалар бүгүнкү күндө стык оюндарды ойноп, андан кийин гана 1-16га чыгат. Ошол себептен жалпыңыздарга акырындык менен мына ошол оюндарда кимдер стыкта калды жана ошондой эле кимдер автоматтык түрдө 1-16га жолдомо алды, ошол боюнча дагы маалымат бере кетели. 1-16га автоматтык түрдө жолдомо алган командалар: Ливерпуль командасы, Барселона, Арсенал, Интер, Атлетико Мадрид, Байер, Лил, Астон Вилла сыңарында командалар 1-16га автоматтык түрдө жолдомо алды. Ал эми өлүмдөн өмүрдөн корккон дал ушул стык оюндарда калган командалар мыкты бир командалардын натыйжасын толуктайт. Бул жерде жалпылай айтып кете турган болсок, 9-орундан баштап Аталанта, Боруссия Дортмунд, Реал Мадрид, Бавария, Милан, ПСВ, ПСЖ, Бенфика, Монако, Брест, Фейнорд, Ювентус, Селтик, Манчестер Сити, Спортинг жана Брюгге командалар жалпылай стык оюндарга калды. Ал эми стык оюндарында кимдерге каршы ойноп бара тургандыгы анык маалыматты буюрса биз 31-январь кечесинде чучулактан кийин гана байкай алабыз. Бирок ага чейин бизде схема бар. Схемага таянып туруп айта турган болсок, төмөндө сүрөттө байкаңыздар. Көңүл буруңуздар, анткени мына ошол стык оюндарды жеңген командалар 1-16 финалда кимдерге каршы ойноп барат деген тууралуу суроолорго жооп берип кетебиз. Алгачкы стык оюндары Монако, Брест, ПСЖ, Бенфика. Бул жерде Монако менен Брест, ПСЖ менен Бенфика деген эмес. Ушул жогора турган, мисалы, Монако менен Бресттин ата-анаштары буюрса, бирөөсүнө ПСЖ, бирөөсү Бенфика менен ойноп барат дагы жеңген командалар 1-16 финалында Ливерпуль менен Барсага каршы ойноп барышат. Ал эми кезектеги стык оюндарында Спортинг менен Брюгге командасы төмөнө турган бирөөсү Аталантага каршы, бирөөсү Боруссия Дортмундга каршы ойноп барган болсо, жеңген командалар 1-16 финалында Лил менен Астон Виллага каршы кездешет. Кийинки стык оюндары өтө өзгөчө, анткени ушул Чемпиондор лигасында калуу үчүн кашык кайнагылгыча аягына чейин күрөш алып барган Селтик менен Манчестер Сити командасы. Булардын кубанычы көпкө созулган жок, анткени стык оюндарында бирөөсү Реал Мадридке каршы ойноп барат, бирөөсү Баварияга каршы ойноп барышат. Эгер жеңген командалар 1-16 финалында Атлетико Мадридке бирөөсү Байер Леверкузенге каршы оюн таласына чыга тургандыгын дагы белгилей кетели.
Ал эми акыркы ыстык оюндарында бирөөсү Фейнорд менен Ювентус командасы төмөнө турган, бирөөсү Миланга, бирөөсү ПСВга каршы ойноп башат. Жеңген командаларды 1/16 финалында Арсенал менен Интер чыдамсыздык менен күтүп аткан чагы. Кыскасы ушундай достор, колдон келишинче ыстык оюндары качан болот, кимдерге каршы ойноп барат, жеңген командалар 1/16 финалында кандай командаларга каршы түшүп калышы мүмкүн деген суроолорду колдон келишинче жооп берип кеттик. Болгону мына ошол Чемпиондор Лигасы бул жолу таптакыр бизге башкача сезимдер калтырып кетти. Мисалы ошол Бавария, Боруссия Дортмунд, Реал, ПСЖ, Милан сыяктуу командалар ыстык оюндарга калып кеткен, таптакыр өзгөчө сезимдер тартылып кетти. Анткени мына ошол командалар бул жолу дагы Чемпиондор Лигасын жеңип алууга талапкер командалардын катарын толуктайт. Схемаларды жана оюндардын жүрүштөрүн колдон келишинче түшүндүрүп кеттик. Буюрса түшүнгөндөр дагы түшүндү, түшүнбөгөндөр түшүнгөндөрдөн сурап алсын достор. Ассаламу алейкум, көрүшкөнчө.